Да или нет, милашка, это очень милашка. Бекмамат Осмонов атындагы Жалал Абад мамлекеттик университетинде бүтүрүүчүлөрдү салтанаттуу узатуу аземи өткөрүлдү. Салтанат шаңдуу маанайда өтүп, бүтүрүүчүлөр чогуу ырдап, студенттик күндөр менен коштошкон таасирдүү көз ирмемдер майрамдын көркүн ачты. Майрамдык иш чарага университеттин ректору Кеңешбек Усенов, Манас шаарынын вице мэри жана профессордук окутуучулук курам, бүтүрүүчүлөр, алардын ата энелери жана жакындары катышты. Салтанаттын жүрүшүндө окуу жайдын жетекчиси бүтүрүүчүлөрдү окууну ийгиликтүү аякташы менен куттуктап, алардын келечектеги кесиптик жолуна ийгиликтерди каалады. Студенттик кез өзүнчө бир адамдын жашоосундагы эң кызыктуу, эң керектүү, кайталангыс нерсе. Байрамыңыздар кут болсун! Ошондой эле окуудагы жетишкендиктери, коомдук иштердеги активдүүлүгү, илимий, маданий жана спорттук иш чаралардагы ийгиликтери менен айырмаланган студенттер университеттин ардак грамоталары жана ыраазычылык баракчалары менен сыйланышты. Эки тайпасынын студенти Нурмухаммед. Майрамдык кече бүтүрүүчүлөрдүн коштошуу программасы, таланттуу студенттердин концерттик номерлери жана кызыктуу оюн зооктор менен коштолуп, катышуучуларга жагымдуу маанай тартууланды. Бүтүрүүчүлөр болсо студенттик жылдар өмүрүндөгү эң унутулгус жана эң кооз мезгили болгонун белгилешип, окуу жайда түзүлгөн шарттар жана алган сапаттуу билими үчүн университеттин жамаатына терең ыраазычылыктарды билдиришти. Кыска убакытта окуп бүткөндөй эле болуп, өзүмчө толкунданып турам. Бир жагынан ушундай даңк ордени бар Жалал Абад мамлекеттик университетинде окуп, өзүмдүн кесибиме окуп аяктаганыма өтө сыймыктанам. Бул университет мага көптөгөн нерселерди берди: билим берди, илим берди, досторду берди, жакшы бир чөйрө берди дегендей. Ошол бүгүн бүтүп турабыз, мына өзгөчө бир сезимдер болуп турат. Мугалимдер бизде эң жакшы мугалимдер, мындай айтканда, профессионал, өзүнүн кесибин, өзүнүн ишин жакшы, мыкты деңгээлде билген мугалимдер сабак берет деп баса белгилеп өтө алам. 4 жыл бою бизге билим берген, талыкпастан эмгектенип, бизге баардыгын үйрөтүп жаткан, үйрөтүп келген мугалимдерибизге терең ыраазычылык билдирем. Ар дайым ушул жаштарга эмгектенип, талыкпаган билимдерин берип жүрө беришсин. Ыраазымын мен мугалимдерге. Белгилей кетсек, Жалал Абад мамлекеттик университетинин 2025-2026 окуу жылында жалпы 3000ден ашуун студент ийгиликтүү аяктады. Алардын 1700дөн ашууну институттун бүтүрүүчүлөрү болсо, 1300дөн ашууну колледждерди аяктагандар.